15 январға қарата Қырғызстанда дағы 134 кишиден коронавирус табылып, 3 бейтап көз жұмды. Өлкөді елдет жұғызу алғандардың расми саны 82857 кишиге жетті. Жалпы орғандардың 78715-і сақайды. Соңғы бір күнде 152 адам айығып шықты. Пневмонияны қозғой тұрған коронавирус Қырғызстанда алғач 2020 жылдың март айында анықталған. Андан бері орудан қайтыш болғандардың саны расми есепте 1374 кишиге жетті. Елдетке қарсы республикалық штабты малыматына таянсақ, ауруханадағы 812 бейтаптың 48-інің авалы өте ор, 230-у ор, 526 адам орто ор авалда жатат, 8 кишінің авалы қанаттандырарлық. Башқа бейтаптар үй шартында дарыланушуда. Бір сутка ішінде Қырғызстанда коронавирус жұқтыру алған медициналық қызматкерлер қатталған жоқ. 15 январға қарата стационардан 2, үй карантиннен 4 медқызматкер шығып ішіне қайтты. Мурдағы президент Алмазбек Атамбаевтын омыртқасын екі жерінен грыжа анықталғанын, жүрегінде да гөй-гөй бар екенін жақтаушылар айтып чығышты. Замир Джошов білдіргенде, Атамбаевтын авалы ақырқы бір жылдан бері жақшы емес. Ақырқы ұчырда анын орларының бірі, тағырағы ұшыл омыртқасындағы екі грыжасы өршіп жатат, күчеп жатат. Мына екі күн мұрда мен жолықтым колонияда. Жада қалса сотқа келіп отырып емес, жада қалса менің жарым сағат отырғанға қиын болды. Себебі омыртқасындағы ошо грыжалар отырғанға тосқол қылып жатады. Мұндан сыртқары жүрегіне байланышты, қан басымының төмендігіне байланышты жана башқа орылары бар. Мұны біз айтып еле келтабыз. Анан баяғы мұны ким тастықтады? Мұны бұға чейін 47-ші колониядан бірнеше жолы сотқа маалымат хаттар келген справка. Ал жерде көрсөтүлүп турат бүт оорулары, анан ошонун айынан сотко катыша алган эмес. Мындан ары да катыша албайт. Анан мына бир жыл беш айдан өтүп калды СИЗОдо отурганына чейин бир иштин алкагында бул Батукаев иши боюнча. 14 январда Бишкектин 1 май райондук соту Атамбаевдин Кримтөөл Азиз Батукаевдин абактан мыйзамсыз бошотулушу боюнча ишин кароону улантмак. Бирок бир катар сот процесстерине ден соолугуна байланыштуу Атамбаев бирде катышса бирде катышпай келет. Мне вот тяжело вставать, садиться. Я могу упасть, единственно, предупреждаю. Давление резко скачет, потому что он тут там нормально, шахнула сама. Анын саламаттыгын билүү үчүн жазаткаруу мамлекеттик кызматына байланышканыбызда төмөндөгүлөрдү билдиришти. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев ден соолугуна байланыштуу Бишкектеги номер 47-чи колонияга которулду. Ал буга чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө абагында камалып жаткан болчу. Учурда Алмазбек Атамбаев тиешелүү дарыларды алып жатат, абалы канаттандырарлык. Ал күнү-түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө болууда. Буга чейин УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев дагы Алмазбек Атамбаевдин ден соолугу жакшы эмес экенин айткан. Ташиевдин айтымында мурдагы президент саламаттыгын чыңдап алып, мыйзам алдында жооп бериши керек. Алмазбек Шаршеевичти жөнүндө мен көйлө айтпай коеюн. Ал киши азыр бүгүнкү күндө привлечен к ответственности согласно решениям суда. Он находится у нас в СИЗО ГКМБ. Я вам сейчас открыто скажу, у него как бы здоровье не очень хорошее. Я буду принимать решение его перевести в какое-нибудь другое отделение, в больницу или куда-то буду переводить, чтобы он сохранился. Он что остался здоровый и мог ответить перед законом, как положено. Алмазбек Атамбаевка ондон ашык оор кылмыштар боюнча айып тагылууда. Анын бири мыйзамдагы уру Азиз Батукаев табактан бошотуу жана дагы бири Койташ окуясы боюнча кылмыш иши. Убагында Жапаровду түрмөдөн чыгарбаган Атамбаевдин күнү бүгүнкү күндө жаңы бийликке түштү. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев саясатчы Өмүрбек Бабанов менен былтыркы жылдын 9 октябрынан бери жолуга электигин билдирди. Бул тууралуу ал Facebook-тагы баракчасына жазды. Ташиев ошондой эле 9 октябрда митингде чагымчылдык кылгандар иликтенип, жазасын аларын кошумчалаган. Бабанов калп айтып коомчулуктун башына айланпасын. Биз аны менен октябрдагы башаламандыктардан кийин жолугушкан эмеспиз. Руслан Казакбаев Бабанов экөөбүздүн жолукпаганыбызды тастыктай алат. Дагы бир жолу айтам, Бабанов менен Атамбаев жана башкалар борбордук аянтка бийликти басып алуу үчүн келишкен. Биз ошондогу митингде чагым уюштургандардын баарын аныктап чара көрөбүз деп жазган Ташиев. Буга чейин Республика партиясынын лидери Өмүрбек Бабанов 13 октябрь күнү Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиев менен жолуккандыгын кабарлаган. Маршрутка айдоочулар иш таштай турган болсо, Бишкек мэриясы ташып жеткирүү компаниялардын лицензиясын чакыртып алууну суранып, транспорт министрлигине кайрылат. Бул тууралуу шаардык транспорт башкармалыгынын жетекчисинин орун басарынын милдетин аткаруучу Улан Бейшенбаев билдирди.
да, насколько вам известно, на сегодняшний день водители микроавтобусных маршрутов между собой ведут разговоры о том, что 18-го планируют приостановить свою деятельность. Но, насколько вам известно, по поводу данного вопроса в мэрии города Бишкек во вторник было проведено совещание. Еще в управлении городского транспорта были проведены совещания с участием руководителей фирм-перевозчиков, с участием водителями, также руководителям всем фирм-перевозчиков были даны уведомления со стороны управления городского транспорта в связи с тем, что если они приостановят деятельность микроавтобуса, то будут применены в рамках закона соответствующие меры. Буга чейин Бишкектеги маршруттук микроавтобустардын айдоочулары коомдук транспорттагы жол кире акысын көбөйтүүнү талап кылышкан. Эгер андай болбой турган болсо, ишти токтотуп митингге чыгышарын айтышкан. Буга чейин мэриянын басмасөз кызматы кабарлагандай, Бишкекте маршрут айдоочуларынын койгон талаптарын караган жумушчу топ түзүлгөндүгүн айткан. Айдоочулар күйүүчү май, тетиктер кымбаттагандыгына байланыштуу жол кире акысын жогорулатууну суранышкан. Бишкек санитардык полигону муниципалдык ишканасынын директору Нурлан Наматов кызматтан кетип, ордуна Адил Назаров тайындалды. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди. Тиешелүү жарлыктарга кала башчысынын милдетин аткарган Балбак Түлөбаев кол койду. Жаңы келген директор Адил Назаров буга чейин тазалык муниципалдык ишканасынын жетекчи орун басары болчу. Айлана чөйрөнү коргоо жана Токой чарба мамлекеттик агенттигинде коррупциялык схема аныкталды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кабарлагандай, жеке курулуш компанияларды социалдык жана соода объектилеринин куруу үчүн зарыл болгон мамлекеттик экологиялык экспертизанын корутундусун бергендиги үчүн агенттиктин чүйү Бишкек аймактык башкармалыгына туруктуу түрдө акча берип турушкан. Башкармалыктын кызматкерлери уруксат кагаздарын жана лицензияларды алууда жасалма жол менен тоскоолдуктарды жаратуучу механизмдерди киргизип, коммерциялык уюмдардын өкүлдөрүн 500-дөн 5000 долларга чейин пара берүүгө мажбурлашкан. 14 январда мекеменин укук инспектору пара алып жаткан жеринен кармалды. Азыркы учурда бул ишке башка кызмат адамдардын катыштыгы бар экендиги аныкталууда. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун издөөдө жүргөн мүчөсү кармалганын кабарлады. Уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча жүргүзүлгөн атай ыкчам аракеттердин алкагында 33 жаштагы адам кармалган. Ал буга чейин ички иштер министрлигинде Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөсү катары каттоодо турган. Ошондой эле 2018 жылдан бери издөөдө жүргөн. Учурда тергөө жана иликтөө чаралары жүрүп жатат. Ысык Көлдүн Каракол шаарында кече 14 январ күнү салмагы 6.6 килограммга жеткен уул бала төрөлдү. Бул тууралуу Каракол үй-бүлөлүк медицина борборунун директору Жибек Жайылмышева билдирди. Маалыматка караганда Ымыркай 38 жаштагы келиндин 5-чи баласы. Ымыркай Кесирова жолу менен жарык дүйнөгө келген. Дарыгерлер учурда эне баланын ден соолугу жакшы экендигин кошумчалады. Учурда Ымыркай апасы менен наристе төрөлгөн Ысык Көл облустук бириктирилген ооруканасында.